Erkek adamdan avratı uyattuğu yer kaysılar. Erkek adamdan avratı uyattuğu yeri min tahti surratihi gindiktin ıldığı cağınan baştap baştalış çeke. İle tahti rukbatihi tizesinin aslına çeyin deydi. Hanafi mazhabta gindiktin aslından baştap tizenin aslına çeyin bulut. Birok jakşırağı gindikti da cevap koygun jakşı. Arganday bulut başka bulut. Birok uyattuğu yer oşol yerden baştalat bul. Avrat bulut. Mümkünçülük giyimi bolup, şart çağdayı bolup durup, bol jere açık namaz okusa ötpey kalat. İlgeri çınığı İslam doğru öküm sürüp, altın doğru da adamdar, uşul jerlerin görsetip koygan adamdın güvölügü sotto ötpey kalgan bolgan. Koğumduk banyağı erkeklerimin erkek avratın görüp, Kuday saktasın oşor basarı bolu böyle birbirinin görüp çüle turgan jaylarga çıksanın güvölügü tüşüp kalgan. Sotko, bunun güvölügü jarabaydı. Biyik döngdörge varıp, köküçkön uçursa, kuş uçursa, anın da güvölügü jarabay kalgan. Emnege? Biyik jerlerge çıkkan da ıldıykı japız jerdegi adamdardın üyünün, başkanın ahvalın görüp kalat degen oy kalgan. Köçödön tamak jeyip, köçödö zara uşatkan adamdardın köylügü tüşüp kalgan. İslamda en kichinekey minimalduu abroy sottun astında köylügü jarandu adam bolup эсептелет. Элестетсеңиз, демек эркек адамдын уяттуу жерин билдиңиз. Аял кишиникичи, эркин, азаттыкта бош жүргөн аял заттыгы дейт. Кудайга шүгүр, азыр кулчулук жок. Эркиндиктеги бүгүнкү күндөгү жалпы балагатка жеткен, эрезеге толгон аял затынын жабышы керек болгон милдеттүү түрдө уяттуу жерлери бардык денеси болот дейт. Бир гана илла вача бети гана. Таратта жуй турган жери анан эки алакана дейт. Ошон үчүн нике учурунда ушул жуучулукка келген адам кыз кишиге ушул бетини анан эки колуну көрүүгө уруксат берет дейт. Анда да өттө катуу делебеси козголуп шахваттанып кете тургандай эмес. Адамдын жүзүнө караганда анын кандай экени билинет, алаканына караганда иштерманбы, келечекте кандай аялзат болот ошол экени билинет. А кантип билесиз бетинен колунан? Илгерки söz bakkan, sancıra bilgen, şariatka tuğra gelgen, ürp adattı, kağıdasar, nart nasildi sıylağan ata babalarız bu ilimde bilgen. Dalili Tügelbay Sıdık Bek Fatavuz'un bıldırkı jılı çıkkan, Jol degen romanın satı alı oksan şu şerde aytat. Adamdı bilginiz gelse, biraz betine tüngülüp koluna karap, anan sözüne mani verseniz, uşun üçü önün kim ekeni bilinet deydi. Hem bura adamlar bugün kuu olup etken, köp nersenin beş gerekti. İlgeri peyil taza olgun, azır hem жалган айтып атып деле бет кызарбай турган абалга жетип калбадык бу туурабы? Кудай ынсап берсин. Аял кишинин авраты уяттуу жер ошол бети эки колу деп атат. Ва фил кадами риваятан дейт. Алем аял кишинин бутундачы эки риваят, эки сөз бар дейт имамдардан. Имам Абу Ханифа, имам Аби Юсу, имам Мухаммад биздин масхаптагы дөөшө мыкты муштагы аалымдарыбыздын пикиринде эки сөз бар экен. Бир аврат дейт бутуну. Керек болсо намаздын ичинде дагы, үйдө дагы, өзү жалгыз жүрсө дагы, жат көздөрдө дагы. Мисалы намаз окуй турган болсо, үйдө деле эч ким жок болсо деле, жалгыз болсо, байпак кийиш керек деген маселе чыгып калат. Бул биринчи сөз. Экинчи сөздө жок, аврат эмес деп айтат. Анан ылдыйкы шархында айтат 123-чү бетинде. Вассахих эң туурасы аннаха ауратун аннаха лейсат би ауратин фис сала. Үйдө жат көздөр жок болсо, анда жалгыз намаз окуп калса же күйөөсүнүн астында. Анда жың аялак жанагындай бут байпак башка кийбестен намаз окуй берсе аврат болбойт дейт. Туурасы намаздын ичинде аврат эмес, бирок жат көздөр болбосун. Бирөөнүн үйүндө окуп келип, башка эркектер көрүп кала турган жагдайда да жабыш керек болот. Ва ауратын хорижа сала намаздын сыртында бөтөн жерге чыкканда жаап коюш керек аврат болот дейт. Жай кысым башка болот, башка болот. Анан мындай делебе козголуп, кумар башка тээп чыкканда керек болсо аял затын назик бутун көрүп деле козголуп кетиши мүмкүн экен да, Кудай сактасын. Ошон үчүн такыва аял заты кийимине көңүл буруш керек. Учурдан пайдаланып биздин карындаштарыбыздан сураныч катары тиленип өтүнөлү, сураныч катары. Буйрукту Кудайым берген. Биз суранып, суранычы гана кылабыз. Хиджабты модага айландырбастан шариатка бап кийгенибиз мусулманчылыктын белгиси, такыбачылыктын нагыз белгиси болот. Шымга өтпөшүбүз керек. Тилекке каршы быйыл келинчегим айтат, былтыркыга салыштырмалуу шымчан башында жолу бар карындаштарыбыз тилекке каршы эжелерибиз көбөйүп кетти дейт. Антип бейли. Ойношпостон жакшынакай шарият бул. Бул ибадат хиджаб. Бул парыз. Куранда эки жерде келген аалымдар ижма кылып бекем деген ошого шайкеш жүрсөк жакшы болот. Башкалар да туурабай эле. Алар бизден үлгү алсын керек болсо.